Элеттеги тургундардын тамак калкан безин же аялдардын көкүрөк безин изилдеген аппарат жок болгондуктан бейтаптар Нарын шаарындагы ооруканага же болбосо жеке менчик жайларга барышчу. Эми муктаждык чечилди. Калк саламаттыгы үчүн УЗИ доплер аппараты алынып келингени айрыкча кош бойлуу айымдар үчүн жеңилдик болду. Анткени алар алыс жол жүрүп кыйналбайт. Бул экинчи уулум УЗИге тарттырып атам, эми болуп жаткан больницага угроза болчу. Назар аппаратка аябай жакшы тартты, жүрөгүн угузуп полный весинен башынын миллиметрине чейин ченепчи. Мурда мындай жок эле, биринчимде мындай эме кылбай эле жазып берип бизге түшүндүрүп айтпайт эле кетирбичи да. Азыр жүрөгүн угуп өзүнүн эмесин көрүп аябай жакшы, өзүңө дагы бир жакшы толкунданган сезим болот экен. Бул жабдык акыркы үлгүдөгү заманбап болгондуктан райондук оорукананын эки дарыгери атайын окуудан өтүп үйрөнүп келишкен. Башка аппараттарга салыштырмалы аябай эле функциялары көп, жүрөктү да тартса болот. Өзгөчөлүгү дагы беремени убагындагы боюнда бар кош бойлуу аялдардын баардык немелерин тартсак болот. Доплер тартсак болот, жанакы азыркы замандын өзүнүн требованиясы боюнча во время беременности 3 жолу скрининг өткөрүш керек. Ошонун баарын бул аппараттан тартсак болот. Очереди жок, кечки саат 5ке чейин иштегенге аракет кылып график түзүп атабыз. Суммасы 4,5 миллион сомду түзгөн жабдык милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун эсебинен алынды. Буга чейин аппарат Актала жана Кочко райондоруна берилген. Алынган УЗИ бул ат башы элинин СОУПуга бөлүнгөн акчадан сырткаркы сметасынын акчасынан кошумча алып бердик да, өзүнчө ал бюджетке кирбейт. Андан сырткары өткөн жылы 2022 жылы ушундай эле сметадан сырткары кошумча акча каражаты аркылуу биз ушул Актала СОУПуга дагы 2,900,000 тоже заманбап жакшы УЗИ аппаратын алып бергенбиз. Жакында милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду тарабынан башка райондорго да доплер ультра толкундуу аппараты, рентген жабдуулары алынат. Айжамал Болот кызы, Норус Абылаев, Нарын жаңылыктары.